Урматтуу Акылбек Сомбекович, мына өткөндө отчетуңузда айттыңыз. Триллионго чыктык депчи. Триллионго чыгып атабыз. Биз жөн эле жыргап кеттик, кыйрап кеттик деп атасыз. Триллионго чыгып жатсак, ушул кенедей ушул бала бакчаларыбызга жана 1-класстан 4-класска чейин окуган балдарыбызга мындай эмнеге ушул тамак ашын төлөп берүүдөн баш тартып атасыз анда? Триллионго чыгып биз байып аткан турбайбызбы андачы? Эмнеге ушул кенедей детский садтардын, мисалы бала бакчалардын акчаларын төлөп бербейбиз? Биз милдеттүү эмеспиз деп атасыз. Салык жагына келгенде милдеттендирип эле төлөтүп атпайсызбы, мисалычы? Бардыгын эле. Бул биринчиден. Экинчиден, триллионго чыгып атсак, эл эмнеге кечегинтип ККМге каршымын, анан тигиге каршымын деп чыгып атышат? Элдер жөн эле ойногонунан же жыргаганынан чыгып атабы? Биринчиден. Макул ККМ төлөнүш керек дейлечи, бүт өлкөлөр сыяктуу макул төлөнсүн дейли. Бирок силердин дагы бир жолу баса белгилеп айтайын, айткам муну да. Маалымат катчыларыңар элге туура эмес маалымат жеткиргендигинен жана силер даяр эместигиңерден эле башка өлкөлөрдү туурап, ушул азыркы акыбалыбыз ушул. Элдин нааразы болуп жаткандыгы ушул. Биринчиден. Анан сизден Акылбек Сомбекович, мен башында эле айткам. Мен сын айтканда мени душман көрбөңүз деп. Мен бирок чындыкты айтам, айтып келгем. Сиздин илейген премьер-министрлик этикаңызда калбаптыр. Жаныңызда өз коллегаларыңызды кагып силкип атасыз. Мисалы, ошону 7 миллион кыргыз эли көрүп атат. Бул эмнени билдирет? Бул деген көздү май баскандыкты билдирет. Сөзүңүздө айтып атасыз. ОПГлар менен кимдердин катышы бар болгон болсо, отчетуңузда айттыңыз. Ошонун бардыгы жумуштан четтетилип атат деп. Эмнеге сиз отурасыз анда дагы деле ушул кызматта? Сизге суроо. Акылбек Сомбекович. Сиз деле камчы байкенин ушул энебиздин тоюнда келип ушунчалык каалоо тилек айтып, даамын дейип, чайын ичип жүргөн эле инсансыз да, мисалы, аны тана албайсыз да, мисалы, чыкпады видеолоруңуз. Колунан өп учурашкан, бул эми сиздин сый урматыңыз деңизчи, бирок ошол сый урматыңызда барып, ушунакай жакшынакай сөздөрдүн баарын айтып келип туруп, акырында отчетуңузда тетинде айтканыңыз, бул эки жүздүүлүк эмеспи, урматтуу Акылбек Сомбекович? Патриот бололу мекенибизге деп атасыз. Патриот болуп, анда мисалы отчетуңузга мындай жараша айтайын сизге. Ошончо байлыкты сиз деле эмне кыласыз анда, Акылбек Сомбекович? Эмне деген байлыгыңыз бар да, мисалы, Дамасты өткөрүңүз Кыргызстанга, мамлекеттин эсебин өткөрүп бериңиз. Жана жолдогу какшап айтып келем, Ысык-Көлдөн бара жаткандагы жана Боом капчыгайынан өткөндө оң капталда контейнерлер менен тозулган 300 болжол менен 376 гектар жерди бериңиз элдерге, карапайым элдерге, майыптарга бергиле ошону. Патриоттукту өзүңүздөн баштабайсызбы? Ушул мисалы бизде деген өзүңүз айтып атасыз. Бизде эң эле акча көп эле кеткен бул соцфонд экен деп атасыз. Ошол соцфонддон аныктап бергиле, кимдерге прозрачный кылып бергиле, кимдер алып жүргөн, кимдер уурдаган ошону. Мындай ооз менен айтып коюу башка, бирок факты менен көрсөтүп айтпайсызбы эл журтка, мына могулар мыйзам салып жүрүптүр депчи. Урматтуу Акылбек Сомбекович, акыркы күндөрү сиз билбейм эмне болуп баратасыз, билбейм, бирок эл сизге нааразы. Кымбатчылыкты карагыла деп айтып келгем мен. Биздин урматтуу президентибиз, күн-түн иштеп аткан президентибизди жардан түрткөнү калдыңар силер. Жардан бир күн апарып эле түртүп, дагы я не в пределах, мен президенттин айтканын эле кылчумун деп дагы эртең танып чыкпагыла. Мен сизге таң калбай деле калдым да. Мен урматтуу президентибизге ишенген, ошол киши алтын тамгалар менен калат, ушул эл жерибизди Кудай буйруса көтөрөт деген чоң үмүт менен жүрөм. Сиздер болсо, урматтуу Акылбек Сомбекович, сиздерден баарын күтсө болот. Дагы баса белгилеп айтып кетейин. Тоок жеген итиң канча балекет кылба, эмне кылба, тоок жеген итиң жей берет. Анысы кандай сөздөрүңөрдө, силердин айткан сөздөрүңөр менен кылган иштериңер дал келбей атат. Ошол үчүн мен силерге ишенбейм.
эч бириңерге ишенбейм. Урматтуу Акылбек Сөнбекович, кымбатчылыкты карагылачы. Продуктун айтпай эле коеюн, бытовой, могу жашоо турмушка керектүү эмне болсо ошонун баардыгы кымбаттап кетти. Бензин маселесичи. Эртең мына башынан бери айтып келем, айыл чарба министрин эмне кармап отурасыңар? Эмне аны эле байытып атасыңар? Ошого окшогон министрлерди эмне кармайсыңар? Түшүнбөй элем мен силерге, түшүнбөйм. Эмне кармап отурасыңар ушундай? Эл үчүн иштебеген, жөнү жок зарплата алып эле өзү эле байыган министрлерди эмне кыласыңар деп айтып келгем ушул күнгө чейинчи. Момундай бир кылганга иши бар, отчет менен, кагаз менен мен деле сонун жазып чыгарбаймынбы эгердечи? Ошондой возможность келсе мисалы. Укмуш жазып бербеймби силердин отчетунда мен? Жөн эле бутка туруп кеттик, кыйратып кеттик. Биздин эле айылга конокко чакырайынчы, келгилечи, келип бергиле. Ушул макул биздин айылды дагы сен даярдап коесуң дей турган болсоңор, ушул любой Кыргызстандагы бир карапайым эл жашаган үйгө келип жашап, обычный жаран болуп, карапайым эл болуп, бир жума акчасыз жашап көргүлөчү. Курсаңар кантип тоет экен, кантип соода кылат экенсиң. 3000 сом, 300 сомдой эле болуп калды мындай айтканда. 300 сом, 3000 сом, 3000 сом, 300 сомдой болуп атат. Азыркы тапта. Акчанын берекеси жок калды. Баардыгы кымбатчылык. Эми бизде эле эмес, дүйнө жүзүндө болуп атпайбы деген дагы болуп кетет. Бирок дүйнө жүзүнө караганда биз артта калганбыз да, кичине ошого башкача стратегия план ойлоп чыкса болбойт беле, мисалчы. Элибиз даяр эмес болчу да азыр ККМге. Бир аз кичине испытательный кылсаңар болбок да. Кана кылганыңар. Патриот экенсиз, ушунчалык күйгөн инсан болсоңуз, байлыктарыңызды өткөрүп бериңиз. Өзүңүзгө бир-эки машина, бир-эки үй алып калыңыз, калган мамлекетке өткөрүп берсеңиз, мен сизди мына чыныгы эркек, чыныгы күйгөн инсан деп баа берем мен сизге. Мына депчи. Анан дагы да ушинтип эл нааразы болуп чыга турган болсо, өз кызматыңызды тапшырып кеткениңиз туура болобу деп атам мен. Сиз анткени ажоону эмне кылып айтып калпайтып коюп атасыз билбейм го, бирок 5 президент болсо бизде ошонун баардыгы менен иштеп, майлуу сүттүү жерлерде иштеп келдиңиз ушул күнгө чейин. Майлуу сүттүү 5 президент качып, бирөөсү жатып, бирөөсү көрүнгөн жерде мисалы алардын тагдыры бузулду, бирок ошолор Дудага алдап келип, мына аларды да жардан түткөнсүңөр да. Менин корккон себебим биздин ушул урматтуу президентибизди дагы бутун тосуп койбосо экен, чалып ийбесе экен, жардан түртүп ийбесе экен деп мен коркуп, аргасыздан айтканга, ушунун баарын аргасыздан айтып атам сизге. Мына тиги мен канчадан бери какшап айтып атам силердинчи. Могу 376 гектар жер деген эмне деген жер? Эмне деген жер? 10 сотук жер алыш үчүн канча жыл мигрант болуп иштеп жүрөт мекендештерибиз. Бербейсиңерби ошо жерлерде мүмкүнчүлүгү чектелген инсандарга, ушул көп балалуу үй бүлөлөргө берип, же болбосо кичинекей шаарча болобу, же ал жолдон келе жаткан жер жакшынакай бир жерди салып, бир соо ишти эле кылбайсыңарбы? Бир үйлөрдү салып, мындай арзан баада бергендегидей кылып, саткандагыдай кылып, макул бекер бербегиле бир кичинекей окшош үйлөрдү салып, мына баткенибизге кандай үйлөр түштү, мына ошондой үйлөрдү салып туруп деле арзан баада сатыкка койсоңуздар деле болот да. 376 гектар эмне деген жер? Дамасыңыз бар, эмне деген фермаларыңар бар да угам, 2000-2000ден ашык эмелер букачарларыңар бар да угам, байланган. Өлбөчүдөй жашап атабыз, урматтуу Акылбек Сөнбекович, кичине макул мамлекетибиз өнүгүп өссүн, бир аз да болсо салымыңыз бар болсо керек. Бирок силер деген жалаң байлар менен жүрөсүңөр, дагы айтайынчы ушуну. Жалаң байлар, силерде акча кенен, курсагыңар ток, машинаңар бар, баардыгы даяр, помощниктериңер, замдарыңардын замдары бар. Силерде көчө отчетуңарда бир байларга, миллионерлерге бергендей эле берип атасыңар. Мен дагы бир жолу айтайын, айыл жергелерин аралап көргүлө. Аралагыла айыл жергелерин, жашап көргүлө бир жума айылда жашоо турмуш кандай оор болуп атканын, баары кымбатчылык экенин. Анан ошондо бир сыйра түшүнөт белеңиз дейм да азырчы. Ач бала менен ток бала ойнобойт дегендей,
Тиякта баары эле балким сизди да алдап атабы, баары жакшы деп ким билет. Бирок мен сизге ишенбей калдым, урматтуу Акылбек Өсөнбекович. Муну жөнгө салыңыз же дагы да элди нааразы кыла турган болсоңуз, сиз андан көрөк ажообузду уят кылбай, кадыр баркын түшүрбөй, эмне сизден башка экономист жокпу биздин Кыргызстанда? Сизден да таланттуулар бар. Просто талантың бар, таанышың жок болсо талантың кала берет мындай элечи. Баркталбай калган инсандарыбыз бар. Эмне деген мамлекетке салымын кошуп иштеп берейин деген инсандар азыр деген Россиялап, Америкалап көрүнгөн жерде мигрант болуп жүрөт. Мындай айта келгенде. Ошол себеп менен эгерде дагы да элди нааразы кыла турган болсоңуз, андан көрө кызматыңызды тапшырып эле өз эркиңиз менен кетиңиз. Болбойт мындай нерсе. Эл менен иштей турчу, эл менен тыгыз байланышта боло турчу, кичипейил, бизди уят кылбачу деле ордуңузга инсан тургандыр. Нет незаменимых людей дейт го, мисалчы. Бирөө кетсе бирөө келет ордуна. Анан ажообуз ушунчалык тапшырып сизге ишенип, кантип ишендирдиңиз билбейм, бирок ушунча ишенген соң ушул ишеничин актап айтасыз деген эле баа берем мен сизге. Ошол сизге айтарым ушул. Урматтуу Акылбек Өсөнбекович. Бул маалымат катчыларыңарды туура иштеткиле. Туура элге маалыматты жеткиргиле, аймак менен кыдырып жеткиргендей болсун. Момдай болгон тат, мол жери момдай болот тат, бирок силердин берген отчетуңар менен кылган иштериңер дал келбей атат. Мисалы, налоговыйлардан дейби канча 2000 эле налоговый бар экен Кыргызстан боюнча, мисалы. Жетишмек беле айланайын. Ошончо налоговый бүткүл Кыргызстанга. Ал сизге болгон кайрылуум бүттү. Экинчиден, желек боюнча урматтуу Шакиев Нурлан мырзага да кайрылып коюун туура көрүп атам да. Урматтуу Нурлан байке, не кыларга ишиңер жокпу? Бир суроо силергечи. Бир эле суроо. Кыларга андан башка, желектен башка ишиңер жокпу? Мен силерге башыман өткөн эле бир нерсени айтып коеюн. Мына 2012-жылы кызым 15-июнда төрөлгөн. Мага ишенбесеңер тастыктап текшерип да көргүлө. Ушул Москвада жүрүп кызымды алдырткам, ушул атем мамам экөөнү, апам экөөнү алдырткам. Кызыбызды сагыныпчы. Кызыбызды алдыртсак, ичине ушул 2012 туулган 2012 туулган ушул балдарбы, кыздарбы, ошолордун 4000ге жакын свидетельство о рождениясы брак болуп калган. Ушул жөнүндө билет белеңиз? Ал кезде дагы интернет өөрчөбөй көп нерсени айтылып билинбей калды бул нерсечи. Ошол 2012-жылы туулган 4000 баланын, кичинекей баланын свидетельство о рождениялардын ордуна свидетельство о браке деп ушундай жазылып калыптыр. Аны биз мондай караганда деле билинбейт. Бирок ошонун негизинде мына Кыргызстан өткөрүп Россияга барганда, Россиядан границадан менин кызымды өткөрбөй койгон. Апамды өткөргөн, бирок кызымды өткөрбөй койгон. Жок, бизге берген жанагы бизге берген мына момдай болуш керек деген менен силердики дал келбей атат деген негизде кызымды өткөрбөй койгон. А сиздер азыр биздин соонун жакшынакай турган эле туубузду силерди чукулап атабы билбейм, туубузду өзгөрткөн атасыңар. Паспорттар эмне деген, мына паспорт алыш үчүн 812 сом беле, по-моему, төлөйсүң. Плюс 12, анын сроктору дагы бар. Канча 4000 берсең 2 күндө салат деген бир ушундай бир эмелери бар да. Ошону алып атабыз мисалы. Россияда канча жараныбыз бар, чет өлкөлөрдө канча деген жарандарыбыз бар. Эгерде эртең силер кече да бир депутаттагы суроо берип атса, кепилдик берип атасыңар. Мен менен анда ким? Тазабек Икрамов байкебиз да жакшы суроо берди. Эгерде чет мамлекетке барганда границалардан ушундай жаралып калбайбы десе, жок, мен менен барып кел деп атасыңар. Биринчиден, силер депутат деген мандатыңар бар, силерди жөнүн өткөрөт. Экинчиден, биз деген башка өлкөлөргө зависимый болуп калбайбызбы? Бир күнү Россиянын бирдемесин туура эмес кылып же алардын айтканына көнбөй койсок, баягы биздин балыкты, сүттү киргизбей коюп аткандай, эртең ушуну бар анда кыргыздарыңардын могу паспорттарында желеңер башка, могу паспорттарыңарда башка экен деп бардык мигранттарды кубалап чыкса кантебиз? Машина саштаңар менен чыктылар, силердики дал келбейт экен деп. Ошондо ар бир паспортту алмаштырыш керек, праваны, военный билет,
ошондо машинанын эмелерин эмне деген нерсени алмаштырыш керек. Эмне деген нерсени алмаштырыш керек болот. Силерге эмне туудан башка кыла турчу ишиңер жок болуп атабы, урматтуу Нурланбек Шакиев мырза? Элдин ишеничин актабай атасыңар. Жөн турган тууну жөн эле койгула. Биз деген төрөлүп өскөндөн бери канча деген инсандарыбыз, мисалы ошол эгемендүүлүктү алгандан бери ушул тууга биздин желекке көзүбүз көнүп калган. Ал желекти мына Кудайым буйрса желбиретип акырындык менен биздин спортсмендер, анча-мынча таланттуу инсандарыбыз уже желбиретип баштады. Анан жакшынакай турган туубузду эмне кыласыңар дейм да, тиги тикенекке окшоштуруп чыгарып. 70-80% эл нааразы эле болуп атат, анын алмашышын каалабай эле эч кимиси. Силер эмне жана урматтуу депутаттар эмне эл үчүн силер эле чечип калгансыңарбы, эл менен кеңешпей туруп эле? Элдин атынан кетип аткандай эл менен да кеңешкиле көчө. Балбак Жарлыкчы айткандай, мен барып эл менен кеңешип келейин деп тура айтып атат. Андан кийин жообун берем деп. Желекти кордон эле коп койгула, аны алмашпай эле койсун. Эмне деген акча коротуп аны эмне кыласыңар, башыңарга баля издебей? Желегибизден башка да көп көйгөйлөрүбүз бар. Ошолорду чечкиле андан көрүп маяктан. Баарыңар эле ошол желек, азыркы жаңы ойлоп чыккан желегиңерди эле күн карама болуп отурасыңар го. 6-чы чакырылыштын депутаттарына таң калчу элем. Кухня деген сон сериал бар эле, мигрант болуп жүргөн кезде ошону бир үзбөй көрөт элем. Анысы кандай 6-чы чакырылыштын депутаттарын да ошондой эле көрөт болчумун. Бир күн үзбөй көрөт болчумун ушул жыйыныңар болгон сайын. Каткырып эле Рыскелди Момбековубуз бар аякта. Окумуш сүйлөп эле, бири-бири менен кырылып эле мындай чыгып чай ичип эле жыргап эле жүрүшөт экен да. Ушу 7-чи чакырылыштын депутаттарынан көп нерсени үмүт кылдым эле, бирок тилекке каршы бар эмес эми, бирок один за всех все за одного деген сөз бар. Силер деле ошол Кухня сериалындай эле, ошол сериалындагыдай эле болуп баратасыңар да, мындай айткандачы. Туугандар. Анан айткандын ооз жаман, ыйлагандын көз жаман дечү эле бизде. Анан эле чыгып айтсаң, сен кимсиң, анан сен кимсиң эле дейт. Мен Кыргызстандын жаранымын. Кыргыз Республикасынын жаранымын. Мен өз оюмду айтканга укуктуумун. Не только мен эмес, бардык жаран өз оюн айтканга укуктуу. Бизде деген сөз эркиндиги деген бар. Ал сөз эркиндиги деген менен дагы аша чаппай, өз жеке пикирибизди биз канткенде өнүгөбүз деген менен айтып атам. Элдин үнүн айтып атам силерге. Ошол туугандар, силер деле оюңарды жаза кеткире. Тууну калтырышсын дейт, биякта Аскар Узбеков байкен дейт. Али көп күйөөсүң тууган, бир аз ойлонуш керек да. Адамды колдоп жатканда кайран эл. Бул башталышына тууган капа болбо дейт. Эме да Бактыбек Абсаттаров байке дейт. Сизге мындай пример кылайынчы. Сиз деле мал базардан бир мал алган атсаңыз, жакшыга ниет кылып аласыз да турабы? Кудай буйрса ушуну алсам сонум болот, жакшынакай болот, мисалы жылкы болобу, уй болобу. Жакшыга ниет кыласыз да, ушул сонум болуп кетсин, жакшы тукум болсун депчи, анан үйгө алып келгенден кийин эле балким тиги уй тепкилеп баштайт, жылкы азоо болот. Ушундай эле да мисалычы. Анысы кандай эле көбүңөр жаза баштадыңар силер деген президентиңди мына колдоп атып жалаң ошонун аркасынан болуп атат. Жок, биздин ажообуз сонун иштеп атат. Ажообуз жалгыз жанында жүргөндөр эле уят кылып атат. Ажообуздун аракети сонун. Эмне көз көрбөйбү мындай? Жылыштар бар го мындай караганда. Эмне деген машиналар келип атат. Мыйзамдуулук акырындык менен орноп атат. Аны да эске алыш керек да. Кемчиликтегидей кылып айтыш керек. Мен эмне чыгып алып ажоом жаман деп атам. Жок, сонун. Бизге митингдин эч кандай кереги жок, көтөрүлүштүн кереги жок. Болгону өз ишине так эмес инсандар, айыл чарба министри окшогон, Акылбек Үсөнбековичке окшогон, колунан келбей аткан инсандарды иштен кетишин талап кылып айтканга албетте укуктуумун.